Атабастан калган салтты улактарды жакшы чабып, жакшы ойноп. Алапка районунда көкбөрү оюнун ыркесе сындуу айылдан айылга кезек узатып өткөрүү салтка айланган. Бул жолу Көксерек айыл аймагында өттү. Улак тартыш улам кулачын кенен жаюуда. Айрыкча жаштар арасында ышкооздор көп. Алардын бири 24 жаштагы Кожомкул Ташбаев. Жаш болсо да аламан топту жарып кирип 70 кило болгон торпокту бүгүн 5 ирет алып чыкты. Жаштан атабыз улак чабып, улак менен чоң айдык ат үстүндө. Ошо ата бабалар улак чабып жүргөн. Чоң аталарыбыз, аталарыбыз, абаларыбыз. Жаштың айлы. Азыркы кызыгуу жакшы балдардын. Атта көп рол ойнойт. Улакты чечи. Адамдын өзү энди чечет. Ат чечиш керек биринчи. Оюн ышкыбоздору байге үчүн өздөрү ортодо акча чогултушат. Көкбөрүнүн күйөрмандары жемөрчүлүк кылып ири байгелерди сайган учурлар да болот. Айына 3 жолу оюн өткөрүү салтка айланып баратат. Ага аймактагы айыл кыштактардан да балбандар келишет. Күздөн башталат да октябрь айынан. Ушу март айынын акырына чейин чабылат. 10 күндө, 15 күндө шундай. Тез-тез болуп турат. Коңшума айылдан келдик. Улак балдардын маанайы зор. Ынтымакта бири-бирин карап зор чабып атыр. Көкселеге элине рахмат айтабыз. Көкбөрү оюнун негизинен Аксалапка чаткал өрөндөрүндө мына мынтип тайгазанда эмес, жалпы аламан байгенин ичинен ар бир өзүн күчтүүмүн деп эсептеген ер азамат ошол 70-80 килограммга барабар болгон торпокту алып чыгуу негизги милдеттердин бири. Мынтип жаштар көкбөрү оюнун унутта калтырбаш үчүн айылда өздөрүнүн күчүн сынашып, ар дайым мына мынтип ыркеселерди өткөзүп, улактарды чабып турушат. Оюнду көрүүгө келген ышкыбоздор балбандарды сүрөп жатышты. Акыркы кезде улуттук көкбөрү оюнуна кызыккан жаштар көбөйгөн. Оюн эрежеси өзгөрүп, топтошуп чапкан балбандар көбөйгөнүнө нааразылар да болду. Энди экөөлөп чабып атыр, бирөөлөп мурун бирөө эле чапчы эле, жалгыз элечи. Азыр энди сал башкача болуп калды. Энди мурункуга караганда азыркы балдар мурунку балбандардын жарымынча да энди ушунчалык кылганына да рахмат. Тамаша болбой калса өстөрү топтонуп улак кылат, бири-бирине ашыктырат. Машыктырып, якшаттарды алып атыр балдар Көксеректе. Якшы баары. Ар ким өзү каалагандай көкбөрүнү тарта бергенге жол берилбейт. Кадыры сиңген артынан жоон билек балбан шакирттерди чыгарган улакчылар оюндун жүрүшүнө байкоо салышат. Туура эмес кыймыл аракеттер байкалса, түшүндүрүп айтып, тартипти камсыздашат. Бизде чылбыр салыш, үзөңгү кайрыш, илгек салыш, аркан салышка тартипти биз аксакалдар катылып турабыз. Азыркы мезгилде жок, мына көрүп атасыңар. Bir adam üzerine gayrip çılbır salıp gelgen emes mına. Öz jeke oynatып атат жигиттер. Көкбөрү оюнунда балбандын минген аты да мыкты болушу керек. Ошондуктан да балбандар акчасына карабастан топту жарып кире алган. Кыйын учурда аламандан сурулуп чыгып, чагылганда учкан таза кандуу жылкыларды минишет. Кыргызстанда мындай таза кандуу жылкылар 1 миллион сомдон кымбатыраак турат. Жумамидин Сулайманкулов, Бийбек Жумабаев, Улар Кайназаров, Элтер, Жалал Абад облусу.